республикасы. Sixth place, Айджанат Охташова from Russia. Жана аталган ойундарда Урмари белдешинде 5-чи орунду камсыздагандыгы үчүн сыйланат Гленда Луис, Улуубритания. Fifth place, Гленда Луис from Great Britain. Төртүнчү орун Жаңыл Сагынбекова, Кыргыз Республикасы. Fourth place, Жаңыл Сагынбекова, Кыргыз Республикасы. Үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында аварий интеллектуалдык таймаштарында кыз келиндер арасында үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Олорайга менен Диана Кенина сыйланат. Казахстан. Place in women, Диана Кенина from Казахстан. Экинчи орунду ээлегендиги үчүн Күмүш Байга менен Алтынай Шамбетова сыйланат. Кыргыз Республикасы. Second place in women, Awarding Intellectual Games, Altınay Şambetova, Kırgız Republic. Üçüncü dünyalık göçmenler oyunlarında Awarding boyunca kız gelinler arasında birinci orunda ele geldik üçün Altın Bayyemen'e Asel Daliyeva sıyılar. Kazakistan Respublikası. Awarding Intellectual Game goes to Asel Daliyeva from Kazakhstan. Jeng'üchünün hurmatına Kazakhstan Respublikasının girdi.